Ыкчам иш аракеттердин негизинде анонимдүү телефон аркылуу бизге информация беришкен. Аламедин районунда объездной ушундай аң терилери сатылып атат деп, биз жеринде барып текшерүү алганда, ушул карышкырдын, түлкүнүн, аюунун жана тоо текенин бир башы, катырылган башы алынды. Азыр буларга документтерин сураганда, эч кандай уруксат кагаздарын көргөзө алышкан жок. Азыркы убакта муну боюнча тактоо иштери жүрүп атат. Чолпон, кача алдын жүнү? Көтөрбөйсүң. Могу аюуну ким көтөрөт? Эки жактан экөөлөп керек, экөөлөп көтөрүп. Мындай кармап турсаң, Чолпон. Документтерди териштирген.